Стептин бир капталы кадимкидей жок болуп кеткен Ош-Бишкек жолунда 3 унаанын катышуусунда үрөө учурган жол кырсыгы катталды. Анда каза болгондор бар. Өрт жалындап Бишкекте цехтен чыккан өрт өчүрүлдү. Жумгалда автоэнин баштык жасаган окуучуларга 60 000 сом айып пул салынды. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү. Видеонун астындагы өйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Бишкек Ош унаа жолунда үрөө учурган жол кырсыгы катталды. Бишкек Ош унаа жолунун 111-чакырымында катталган жол кырсыгынан бир адам каза болуп, 3 жүргүнчү жаракат алды. Бул тууралуу бүгүн 28 майда Чүй облустук жол милициясы билдирди. Маалым болгондой, кырсык бүгүн саат 15:15 чамаларында болгон. Алдын ала маалыматтар боюнча Honda CR-V үлгүсүндөгү унаа түштүктөн түндүктү көздөй бара жатып, карама-каршы тилкеге чыгып, 2 Honda Step-Wagon менен сүзүшкөн. Натыйжада Honda Step-Wagoндун 3 жүргүнчү жаракат алып, 1 жүргүнчү каза болуп калган. Тергөө амалдары жүрүүдө. Булак Супер Кежи. Бүтүрүүчү кызын чоң гүл букети менен кубанткан мээримдүү ата. Социалдык тармактарда кызыл роза көтөргөн атанын видеосу эл арасында популярдуулукка ээ болууда. Соц тармактарда бүтүрүүчү кечесинен тартылган видео кеңири тарады. Анда бүтүрүүчү кыздын атасы далысына чоң гүлдүн букетин көтөрүп келе жатканын көрүүгө болот. Видеодогу кадрларда ал киши чоң кызыл розалардан турган букетти көтөрүп, кызын куттуктап келе жатканы чагылдырылган. Колдонуучулар мындай көрүнүшкө ыраазычылык билдирип, бул чыныгы аталык сүйүүнүн жана сый-урматтын белгиси экенин жазып чыгышты. Алар мындай назик жана унутулгус белек ар бир кыз үчүн чоң баалуулук экенин белгилешүүдө. Көпчүлүк муну сейрек кездешүүчү, бирок абдан таасирдүү көрүнүш катары баалашты. Булак Сокол Медиа. Цехтен чыккан өрт өчүрүлдү. Бишкектеги учкун конушунда эмерек жасоочу цехтен чыккан өрт саат 18:46 толук өчүрүлдү. Бул тууралуу бүгүн 28 майда УКМ билдирүү таратты. Муну менен катар турак үй өрттөнгөн, өрт өчүрүүчүлөрдүн аракеттери менен коңшу жайгашкан турак жайларга жалын өткөрүлбөй курчоого алынды деп билдирди ведомство. Тилси жоон өчүрүүгө жалпы 4 көчүрмөн эсеп, штаб жана кризистик кырдаалдарда башкаруу борборунан 1 офицер дрону менен тартылды. Өрттүн жалпы аянты болжол менен 800 чарчы метрди түздү. Андан жабыркагандар жок. Саламатсыздарбы, урматтуу Россия Федерациясында эмгектенип жүргөн мекендештер? Россиянын аймагында көзөмөл күчөтүлүп, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документиңизди тактап алыңыздар. Регистрация СНИЛС, ОМС, ТМС ининен эмгек келишими, медкнижка, башка тилге которуу, Сахаровага карточка, кара тизмеден текшерүү баары мыйзамдуу түрдө жасалат. Иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону 8977 577 3862. Сүйүнчү, Ошто 3 эм төрөлдү. 13 майда Ош шаарында Өзгөн шаарынын 1999-жылы туулган тургуну Дилдора Маматхонова 3 эмди жарак алып келди. Ымыркайларга Мухаммад, Мустафа жана Хадича аттуу ысымдар берилген. Өзгөн шаарынын мэри, Өзгөн райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы, акимдин орун басары, билим берүү бөлүмүнүн башчысы, Өзгөн шаардык кеңештин төрагасы эне жана наристелерге барып куттуктоосун билдиришти. Колдоо катары акчалай сыйлык берилди. Жумгалда автоийин баштык кылган окуучуларга 60 000 сом айып пул салынды. Нарын облусунун Жумгал районунда автоийин баштык кылган окуучуларга айып пул салынды. Маалыматка караганда 2025 жылдын 27 май күнү Чоңдобой айылынын Тынал атындагы орто мектебинин 11 класстын бүтүрүүчүлөрү 4 унааны ижарага алып, айыл ичиндеги көчөлөрдө жүрүш өткөрүшкөн. Унаалардын терезелеринен дене бойлорун чыгарышкан окуучулар коомдук коопсуздукту бузушкан. Унаалар Жумгал РИИБтин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмчөсү жаш өспүрүмдөр менен иштөө инспекторлор тарабынан токтотулган. Мыйзам бузган айдоочуга укук бузуулар жөнүндө кодексинде протокол түзүлүп, ар бирине 15 000 сомдон жалпы 60 000 сом айып пул салынды. Унаалар айып короо жайына токтотулуп, окуучулар жаш өспүрүмдөр менен иштөө кызматына өткөрүлүп берилди. Булак Турмуш Кежи.
Сириядагы согушта өлдү делген апасын 10 жылдан кийин тапты. Бул тууралуу Сирияда узакка созулган согуштан кийин жүрөк толкуткан окуя катталды. 10 жыл мурда каза болду деп эсептелген апасынын кызы аман эсен таап, көз жаш менен жолугушту. Маалыматка караганда согуштун алгачкы жылдарында үй бүлөсүнөн ажырап калган аял дайынсы жоголгон деп жарыяланган. Анын кызы ошол күндөн бери энеси тууралуу эч кандай кабар ала элек болчу. Бирок акыркы убактарда гуманитардык уюмдардын аракети менен аял тирүү экени аныкталып, жакындарына жеткирилди. Энесин күтпөгөн жерден көрүп кучактаган кызы көз жашын тыя албай, бул күндү экинчи туулган күнү катары баалады. Өз апасын тирүүлөй жоготкон жана кайра тапкан бул окуя социалдык тармактарда жана эл арасында кеңири таралып, көпчүлүктүн жүрөгүн элжиретти. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Сиздерге кайрылып атканымдын себеби биз ошол балам Нуркелди 14 жашта гидроцефалия менен ооруп калганбыз. Ошого байланыштуу сиздерден өтө суранат элек. Турция мамлекетине операцияга барышыбыз керек. Ошого бизге каражат жетишсиздигинен сиздерге кайрылып атканбыз. Балам ооруганына 8 жыл болуп калды. Ошого байланыштуу барышыбыз керек болуп атат. Сиздерден өтө суранат элек. 10 сом болсо да, 5 сом болсо да бизге кайрылып жардам берип коюңуздар. Сиздерге аябай суранабыз. Ушу баламыз аягып кетсинчи. Турция мамлекетине барышыбыз керек. Ошого байланыштуу бизге ал жактан 12 000 АКШ доллар сурап жатат. Өз карталарым баары өзүбүздүкү. Биздин эм банк номерибиз 0700 47 49 48 Айзат А деп чыгат. Россия мамлекетинен которуум дегендер болсо Сбербанк бар. 7807 Кундузай деп чыгат. Өзүмдүн сиңдим, ишеничтүү. Ошол номерге кайрымдуулук кылып берсеңиздер болот. Сиздерден суранабыз. Ошо ооругандан бери ошо сол жак бетинде инсульт алып калган. Колдору да ушундай болуп кетти. Операцияга барсак 12 000 АКШ доллар деди. Бул балага аябай кепилдик бар деди. Эгер ушулга барып калсак, бул балам келечеги алдыда эле жакшы чоңойот эле, эл катары чоңоюп басса экен деймин. Мектепке барса экен дейм. Кайрымдуулук кылып коюңуздар. Бизден кайтпаса да Аллахымдан кайтсын. Баарыңыздардан өтүнүп сурайт элем.